Өтті мен әлі тартып, үтелекмен. Ханың қандай болып шығарын еметен айту да қиын. Күнігі таңзардан тұрып, мұрда долбуырлығын айрым вариант сүрөтші этюдтарды қайра баштан 2-3 сыйра қарап шығам да, таңқы тыныштықта арқы теркі басы ойлыным. Жоқ. Мен әлі күні көңілді күні тавалекмен, іштен бары қалдыда. Бұл сүрет азырынша ойдығы тілек жүректі толқыған, қан тамырда жүгірген елес, үміт, қиял ғана. Бұл Шыңғыс Айтматов атауыстың еңгегіне таңдық үзінді назыр сіздерін алыңыздарда оқыдым, алдағы бекерінен емес. Әлбетте, талантын Шыңғыс атанын сыйлаған жапчаш баламын, қалтырбай менде оқыған аңгеме повесті романын деп, мектеп жасындағы оқушылардан бастап азыркы күнде бүтүндөй Кыргызстанда быйыл Айтматовдун ааламына сүңгүп кирип 90 жылдыгын белгилейбиз деген кадамда турган чагыбыз. Сиз айткандай, Айтматов ааламында бир гана чыгармачылык маданият эмес, ошол эле кино тармагы, театр тармагы дагы бир канча кадамдарды алдыга шилтеген эмеспи? Ошол учурдагы, ошол доордогу кыргыз киносунун кереметтери болгон, кереметти жараткан инсандарды дагы бүгүн биз студиябызга конокко чакырдык. Ал кино актерлордун тышкары дагы чыгармачылыкта, маданиятта жүргөн ырча чоорчулар да келди. Чыңгыз Айтматовго байланыштуу ар бир чыгармасына тийиштүү өнөр ээлери өз убагында чыгарган, жарыкка чыгарган чыгармаларды аткарып, бүгүн Иркесе ресторанында, коомдук биринчи каналда, Маданият тарых тил каналында өзгөчө бир маданий Чыңгыз Айтматовго тийиштүү эскерүү эфир кылабыз деп айтсак жаңылышпайбыз. Айтматовдун каармандары менен биздин толкунда сиздер дагы кошо толкуңуздар. Ага чейин биз сиздердин алдыңыздарда кандай гана салтанат болбосун, кыргызда сөзсүз түрдө төкмөлөрдүн төрөлөрү келип, төрдөн орун алып, ыр төгүп беришкен эмеспи? Албетте, кыргызстын жеринде, Чыңгыздын элинде сөзсүз түрдө төкмө акындар алгачкы эскерүү кечеси болобу же болбосо маданий иш-чараларды сөзсүз түрдө баштап келген. Эмесе сиздердин астыңыздарга бүгүнкү программанын башатын баштап бериш үчүн Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Амантай Утманалиев жана жаш төкмө акын Асылбек Маратовго кезекти узатабыз. Ассалому алейкум дың амансыңар бы туғандар. Арт арбағынан атаным бүгін қарачың аябай тазим қылғандар. Берден ұлулар бар, жаштар бар, ұғырды жатқан бар. Кичүлер бар, ұлу бар, келечектің мұны бар. Айтматов ата болбосо бул ак калпа келдиң кими бар? Ааламдын аң алпың Айтматов ой, анын ардактуу жаштар билип ал. Эмиң айланайын Асылбек, экөөбүздүн акын деп мына чакырган экен атайы. Өзің деле білерсің мұна Айтматов Чыңғыз атаны. Кече сайыз малында дүйнөгө чыққан атағы. Дүйнөнү өнөр менен суғарып, агишим ұзақ жылдар жашады. Ансадагы туугандар жүзгө жашы жетсе деп, 120-дан өтсө деп, ошондо да жүрсө деп, кара жерди тепселеп, халың элдер суранды. Суранганына бир огоң ажал чиркин угарбы? Ажал келсең ушинтип адам жерде турарбы? Ансе дагы ой алашол биздин залкарды. Жөнөтүп тиги дүйнөгө андай андай адамдар төрөлө бербейт күн деле. Андыктан мына ай Асылбек, экөөбүз бир аз айталы, ошол арбага таазим кылалы, калың элим угабы. Айта берсек далай сөз Айтматов ата тууралуу. Андыктан ажалбы туугандар азыр агырды сунады. Кече союз маалында кайран Чыңгыз атабыз дүркүрөп турган чагында, күркүрөөнүн соосундай күркүрөп турган чагында, калың элим атагын билип турган чагында, тең Америка баш болуп сүйүп турган чагында, болбосо Жамила деген ой романы чыгып турган чагында, калың элдер акылга илип турган чагында, билерсиңер баарыңар ошо кестең атанын өнөрү болгон табында. Туугандар, андай андай адам бир келет, калың элден ир келет,
бирок айтматыпты билбеген кээ бир адамдарга жин келет. Анткенимдин себеби кээ бир жаш балдар, батышты туурап жаткандар, башынан кудай аткандар айтматып ким деп сураса, обончу деп айтышат. Ошондой сөз да болобу, антебесе кыргыздын атагы болбойт жогору. Эмесе таланттуу улуу атаган, эй, туугандар таазим кылып коёлу. Емас үйлө көзүңүн ар жагыңырдын чой боюн, шакиртимсиң сен менин, сенин да жолуң ойлойм. Мынаң Асылбек деген жаш бала, жаш эмес өнөргөн ошол маш бала айтышка чыгып кыргызга таанылып калды сахнада. Мындай жаш балдар өсүп жетүүдө мынаң Айтматовдун чыгармаларын окуган, акыл эске токуган мын ушундай жаш балдар келечек улуу өнөрдө кеңири курап жаткандар. Айланайын Асылбек, колдосун сени Кудайым. Арубак жолуң шыр болсун алыска кеткин ыдайым. Анда эмесе ырдай, ой Айтматов атаң жөнүндө, ой аз көп тура сенден сурайын. Амантай уста тартынан мен амандык сурайм калкыман. Эл артист уста тартынан мен эсендик сурайм калкыман. Бирок кол чабууңар угулбайт, мен кооптонуп турам жалпыңан. Амандашып баштадык биз да тайгылбай ата салтынан. Анткени бүгүн карачы ыр кесе дең ыр күлкү, ырасанда чың күлкү. Айтматовтай атабыз ак калпак кыргыз калкынын алтынга бергис бир мүлкү. Ошол атабызга 90 жыл болуп калган турбайбы. Айтматовтай атамды биз дагы ааламга чейин ырдайлы. Анткени Чыңгыз бар да кыргыз бар, кыргыз бар да Чыңгыз бар. Чыңгыз атамдай болсо экен артында небир уул кыздар. Ошол атабыздын арбагы ыраазы болсун силерге. Айтматов атам даңкталып ырдалып турат биерде дагы карачы амантайдай устатым ар качан берген нускасын. Эң ошол атамды мен дагы ээрчип келген убагым, устатымдын артынан телчип келген убагым. Айтматовтай атамды ааламдан бийик туду туямын. Анткенин ошолдон атабыз кечең элге кызматто кылды да, жерге кызмат кылды да, кырк алеми менен курчутуп кыргызга кызмат кылды да, келечектеги буйруса уул кызга кызмат кылды да. Анткени кылым карытар бир күнү эң окугандар дагы бар. Ошол Айтматов атам китебин чокугандардой дагы бар. Кемеңгерлигин үйрөнүп келечекке тулпарын токугандар дагы бар. Айтматов атам бар болуп ага энелдин багы бар. Эң ушул атамдай буйруса артынан нечен уул кыздар чыга берсе болгону, атагын дүйнөн элдердин уга берсе болгону. Айтматов атамдын эң бийик туя берсе болгону. Ошол атабыздын эскерип, атабыздын эскерип, атабыздын эскерсе бизден ыр менен куруттой эстелик. Ушул жерде баарыңар, жашыңар менен карыңар. Айтматовдай атамды эң азыр барктай турган кескелде дүйнөгө чейин чыгарып даңктай турган кескелде. Ай туура акындарга да карачың эң башындан кой сөз берди. Эмиң амантай деген устатым эң өзүң айтып кеткендей, өзүң айтып төккөндөй Айтматов атам карачы жамилясын окуган, жаш кетип көздөн жашыган Даниярды көргөндөй, көргөндөн ичинен сүйүүлөрдөй ташыган. Ай тур ошол атабыздын атагы ал калпак кыргыз калкына даңк берип турган кезеге. Анткени Кыргызстан ушул карачы мактана турган аз эле. Бирөөсү Манас атабыз, бирөөсү Чыңгыз атабыз. Ушуларды биз дагы хакылдап айтып жатабыз. Анткени Айкөл Манас атабыз адамдын болгон тереңе жерге бизден айтылсын жетосуят дегени. Улуудан калган мурасты урпакка таза берели. Өзгөн элди туурабай бизден өзөгүбүзгө келели. Эмиң Айтматовтай атабыз бул кыргыздын экен дой медери. Чыгармалары карачы ал кыргызга берилген дой белеге. Айтор ушундай гүлдөп туруса экен бул ыр кесенин дой тармагы. Айтматов атам калеми бул ааламга тийген жардамы.
Чыңгыз атамдын эскерген ыргесе деген кафеге атамдын ыраазы болсун арбагыңы. Баракелди Асылбек Маратов, Амантай Кутманалиев, Төкмө акындарыбызга, Дулдул акындарыбызга, Булбул акындарыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер коомдук биринчи каналда Маданият Тарых Тил каналында ыр кеседе ыр күлкү программасын көрүп турган чагыңыздар, Саната Акбарагөз кызматтабыз. Сиз айткандай, ар бир чыгарылышыбызда өзгөчө бир уникалдуу темаларды тандап алабыз. Бүгүнкү темабыз Айтматов атабыздын 90 жылдыгынын алкагында мына ушул чыгармаларда, театрда роль ойногон залкарлар менен биргеликте биз дагы ошол күндөрдүн эскерип маек курал дедик. Сиз айткандай эле, сахнада 80'ден ашык ролду ойногон жана ошондой эле тасмада болсо 30'дан ашык ролдордун баардыгын ойногон жана айымдардын кандай болуш керек экендигин тастыктаган миң кырлуу образдарды жараткан кыргызстан кызы бүгүн бизде мейманда. Албетте, дал ушул айымды же болсо актрисаны көргөндө өзгөчө бир толкундоолор көз алдына келет. Себеби анын ар бир кинодогу жараткан образдары бизге мыкты бир жакшы көз алдыбызга сүрөттөрү тартат десек болот. Анда сиздердин эсиңиздерге салабыз. Бала кезде биз көрүп чоңойгон кадимки Ментяншандагы Кадича, Бекей, Жыпардын ролун ойногон бүгүнкү биздин Курман Жандатканын образындагы. Ооба, бүгүн Кызыл Килемде сиздердин кол чагыңыздар менен Кыргыз Республикасынын эл артисти Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты сиздердин кол чагыңыздар менен Назира Мамбетова конокто. Амансызбы, кош келдиңиз. Биздин маданий үйүбүзгө деп койсок болот, э? Сизди өзүбүздүн төрүбүзгө узаталы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо мынакей алгачкы коногубузду төрүбүзгө чакырдык. Кош келдиңиз. Абдан кубанычтабыз сизди ыр кесенин мынакей экинчи эфиринде көрүп атабыз. Демек таланттуу адам кайсыл жерде болбосун ал ар убакта керек дейт экен. Дал ушул керегиңиз ар убакта бизге тийип жүрсүн. Сиз айткандай классикага айланган залкарлар деп айта алабыз. Биз бала кездеги көргөн Кадича мына жаныбызда отуруп ошол убакта тасма тартуу иштери кандай болду экен дегенден жаңы муунга дагы бир сыйра айтып бересиз деген өзүбүздүн кызыктуу суроолорубуз бар. Айтсаңыз, Кадичанын ролуна кандайча тандалып калдыңыз эле? Миң жолу кайталасаңыз биздин студияда дагы бир жолу кайталайлы. Былтыр мен Баскада театральный институтта Илья Мочарский атындагы 4-курс курста окуп аткам. Анан режиссер Ирина Ивановна Поплавская өзүнүн ассистенттери менен операторлор менен келди дагы бизди түшүндүрүп берди эмне максат менен келгендерин. Анан кийин анан илгери фотопроба, кинопроба дечи эле да, анан фотопробага чакырды, кинопробага чакырды, ошентип чакырык алып атып, анан ошол пробага, кинопробага Таттыбек Турсунбаев же Наталья Арынбасарова үчөбүз калдык кинопробада. Анан мен Ирина Ивановна Поплавскайга айттым: Ирина Ивановна, отпустите мне, такие знаменитые, красивые женщины, а при чем тут я, дедим, да? Анан десем анан Ирина Ивановна айтты: молчи, делай то, что я говорю до конца, деди. Анан жүрдүм, фотопроба болду, кинопроба болду. Анан 5-чи курсту жаңдан баштап атканбыз. Анан бир күнү мен 4-чү этажда жашайт элем, 1-чү этаждан Назира телефону деп кыйкырып калышты. Чуркап эле түштүм, түшсөм Ирина Ивановнанын ассистенти Нина Хаземова деген бар эле. Ошол: Назира, я тебя поздравляю, тебя утвердили, деди. Мен көпкө чейин унчуккан жокмун, эмне деп сүйлөймү, от волнения мен эчтеке дей алган жокмун. Анан эртең келгениң дагы договор түзгүнүң, деди. Ошентип анан Кадича болуп калдым ошол мүнөттөн баштап. Бир интервью бергенде эскергениңиз бар, Кадичанын ролун ойногондо менин апам айылдагылардын баардыгын чакырып чай бериптир, сыймыктанып, бирок кинонун этегине келгенде жерге башын салып уялып калыптыр деп.
Ошо да тиги айылдагы бай абысындар, келиндер чогулуу анан келишип ачык эле айтайын, вино ичишиптир дагы анан бири бирин куттуктап анан кинотеатрга барышат. Башында кой коюп сыймыктанып отургам дейт, аңгычакта болбой эле ылдый эле жылып бараттым, ылдый эле жирип бараттым, креслонун ичине кирип кете. Аны эмне канттың десем, сен бузулган аялдын ролун ойнободуңбу дейт. Анан ал бузулган аял эмес, кайра өзүн тагдырын, өзүнүн жашоосун ушундай жакшы жасайын, сүйгөнүм менен жашайын деп максатына жантылашкан аял деп айттым. Эк койчу деп койду. Көбүнчө ошол Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларына тийиштүү образдарыңызда мындай өзүңүз тандаган ролдорбу же сизге сунушталган ролдорбу? Ай, өзүбүз тандасак анда бактылуу болбойт белек, биз деген жалтырап күтүп отурабыз да, ким кайсы ролго качан чакырат деп. Биздин тагдыр ошондой да, режиссерлордон баягы роль күтүп отурабыз, сунуш күтүп отурабыз. Кээ бир ролдордо мисалы үчүн балким башка бир кинолорунда сизге сунуш түшүп, жок, аткарбайм деген учурлар болду беле? Жок, жок, жок. Бизди окутканда, ундай деп окутканда, кичинекей роль жок. Кичинекей артист бар деп. Кичинекей болсо дагы жантылашып барып иштеген аракет кылабыз. Биздин кесибибиз ошол болгондон кийин тандап эмне кылабыз? Тандаганда эгерде ушундай айтым эле күн алыстан жылында бир эки жолу тасма чыгарып аракет кылат элек да, а бул жерден жылдап айлап жалдырап күтүп отурабыз да. Ошол учурда мисалы үчүн азыр киного салыштыра турган болсо, аркы заман менен азыр дароо гонорарын же болбосо башка маселелердин баарын сүйлөшөт да. Ал учурда гонорар балким кандай болот? Мен ачык айтайынбы, Кудай Таалам биздин маңдайыбызга ушундай жазыптыр да, гонорар деген биздин көкүрөгүбүздө жок. Гонорар жөнүндө биз ойлобойбуз. Чын дилим менен айтайын. Башка артисттерден деле сурап көрүңүз, гонорар экинчи планда калат да, канча төлөйт экенде өтүп алгандан кийин сурайбыз. Ага чейин өтсөк экен, роль берсе экен, тиги киного чакырса, тиги мени деле чакырса экен деп эметебиз да. Гонорар биздин напсибиз ушундай го, гонорарды экинчи, үчүнчү, төртүнчү планда ойлойбуз. Чын дилимден айтам. Жан дүйнөнүн байлыгы биринчи орунда турат деңиз, андан кийин материалдык байлык деп. Тасмадагы ролдоруңузду билебиз, ошол эле Бекейди, ошол эле Кадишаны азыр айтып отурабыз. А театрды Айтматовдун ааламына байланыштуу, калемине байланыштуу чыгармалардан кайсыл образдар жараттыңыз? Билесиздерби, мен ушул Чыңгыз Агайдын замандашы болуп калганыма ушундай бактылуумун деп сеземин. Себеби экранда дагы, сахнадагы да Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары менен мен ушул дараметке жеттим десем мен жаңылбаймын. Себеби экранда Кадыча, Бекей Аккемеде, анан эрте жазда келген турналарда башкарманын аялы, ушул үч образды мен экранда жараттым. Азыр көптүр ушу күнгө чейин көрүүчүлөр Кадычаны, Бекейди эстегенде мен жаным жыргап кетет. Себеби биз эмгекти эл үчүн кылабыз да. Ал эми сахнада болсо Найман эне, ошол эле Кадыча, ошол эле Бекей сахнада, Жайдары Танабайда. Иши кылып менин тилеген тилегим ушул, мен институтка өтүп атканда толгонойдун монологу менен өткөм. Менин өмүрүмдөгү биринчи ролум толгонойдун ролу. Чыгармачылыктагы биринчи тепкичти демек Чыңгыз Айтматовдун аалам менен баштап турабыз. Чыңгыз Айтматов маган Муратбек агай монолог жаттап кел деди. Анан монолог деген эмне деп агай деп сурадым. Анан китептен чыгармадан бир үзүндү деди. Анан ушула толгонойдун эң акыркы асманга, жерге, жаанга баарына кайрылып, эмне үчүн адамдар согушпай жашай албайт деген. Өзүчө сурансак болобу монологтон кичинен үзүндү сизден? Ошо биринчи курска өткөргөн монолог эсиңизде бар да сөзсүз түрдө? О айланайын жерине деген. Аракет кылып көрөйүнбү? Келиңиз. Ох, кыйын акыбалга алып келип койдуң. Анда бир аз даярданып. Амансыңбы, куттуу талаам? Менин бүгүн сыйына турган күнүм. Бүгүн менен Субанкулду, Касымды, Майсалбекти, Жайнакты, Алиманым десей турган күн.
Сен байқағандай мен де бүгін жалғыз келдім. Сен білген шындықты, адам баласы білген шындықты жалғыз менің неберем білмейді. Айланайын құтты ұталам. Мен жер үстінде жашаған адамдарға айта тұрған кевім бар. Бірақ анар біріне қантып жеткізерімді білмейм. Әй, асмандағы жарқыраған күн, сен айтсаң бола. Емін үшін жер үстінде жашаған адамдар соғышпай, бір-біріменен ынтымақты жашай албай бі? Нәшірліп жаған жамғыр. Ар бір тамчың менен ар бір адамға сен айтшы. Қығылайын құтты жерім, сен айтшы. Сен дүйне жүзіндегі ар бір адам баласына жардан беріп тұрасың. Сен айтшы. Жоқ, толғанай. Сен өзің айт. Сен барыздан биік, барыздан ыйық жаралған адамсың. Сен айтқын. Бара келді. Қол шаулар, сіздің ұрматыңызға жаңырсын. Қараңыздаршы, шынығы талант деген ұшыл, бірінші курсқа өткендегі монологты азыртан қайыр көз алдыңызға шағылдырды. Тирүү классикаға айланған инсандар мен Маек Куратау, сіздер түз эфирдестер келіңіздер. Соның монологтан кейін қырғыздың салтуу музыкасына кезек берелі. Қылғияқтай керемет ойнаған мынакай, қылғияқтай болған, созылған ұшыл обонғы жараша төп келген қыздардың мінезі дағы, азырқы обонғы да дал келдесек болады, таланттары ташқындай берсін. Біз болса кейінгі мейманды
ордобузга чакырсак. Чыңгыз Айтматов атабыздын каармандары азыркы тапка чейин биздин арабызда жашайт десек болот. Алардын аты чыгармачылыкта Данияр атыгып, өзүнүн жамилеларын дагы издеп жүрүшөт. Тагыраак айтканда биз Сыймык Бейшекеевди бул кызыл килемден өтүүгө чакырмакчыбыз. Себеби Сыймык Бейшекеев дагы Чыңгыз Айтматов менен биргеликте анын ак батасын алган биздин бала деп чыгармачылыкта сөздөр айтылып жүрөт. Албетте, Сыймык Бейшекеевтин ар бир чыгармасына байланыштуу махабат сыры деген ырды укканда сөздөрдө Чыңгыз Айтматовдун окуган чыгармаларында каармандары көз алдына келет. Эмесе кайрадан кызыл килемге биз кийинки коногубузду маекке, андан соң балким ошол ырды ырдап берип калышы да мүмкүн. Сыймык Бейшекеев, сиздердин колчоңуздар менен Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Сыймык Бейшекеев келди. Кош келдиңиз. Сыймык ага мындай кызыл килемдерден далай басса керек го. Келиңиз, сизди дагы төрүбүзгө орун алууга суранады дагы. Убакыт бөлүп келгениңизге биринчиден биз терең ыраазычылык билдиребиз. Быйыл жөнөкөй жыл эмес, дааталуу жыл деп койсок болот. Себеби улуу залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгын белгилөө астында турабыз. Бүгүн баягыл дүйнөдөн өткөн күнү 10 июнь деп дагы ал нерсени да эске салып кетпесек болбойт. Алгач дал ушул биринчи суроо сизге: Чыңгыз Айтматов менен алгачкы таанышкан күн сөзсүз түрдө адамдын эсинде болот да, ошону жалпы элдин астында бир айта кетесиз, эстей кетесиз. Чоң рахмат, биринчиден силерге да рахмат ушундай жакшы мүмкүнчүлүк түзүп берип атканыңыздар үчүн. Эми Чыңгыз атабыз менен мен 2004 жылы биринчи жолу бетме бет көрүштүм, кол алып учураштым дегендей. Ал кишинин ага чейин чыгармаларына, адабий чыгармаларына үзүлүп түшүп окуп жүргөндөрдүн бири болчум. Анан ошого таасирленип ага чейин ошо Кылым карта бир күн романындагы Маңкурттун баянын, Маңкурт баяны деп ырга салып, анан махабат сыры деген сүйүү чыгармаларынын топтомун, каармандарын өзүмдү элестетип, ошо махабат сыры деген ырды жаздым эле. Аселге кат деген дагы бир чыгарма жазгам. Анан ошону Москвада жүрүп уктум деп өзү айтып калды ал киши ошо концертке келгенде. Анан мен улуу киши ар дайым жөнөкөй болот дегенге ошондо дагы бир жолу ишендим да, ынандым. Себеп дегенде мен 7-8-9 март күнү концерт коюп калдым. Биз бул ал концертти 2004 жылы баягы телеге тарта турган планда жок эле да. Себеп дегенде биз алдын ала заявка бериш керек болчу да. Анан баягы 7 март күнү концертке келет дегенди укканда мен ушундай бир башкача бир толкундануу болду, бир чети баягы ишенбөөчүлүк да болду. Анан ушул билет даярдап койгула, кечинде Чыңгыз Төрөкулович келет концертке деди. Кассага түшсөм билет калбай калыптыр. Анан эсимде ушул баягы алып сатуучулардан өзүм билет сатып алдым, даярдаган эсимде да. Өзүңүздүн билет даяр өзүңүз э? Анан ошондо концертке бир 3 мүнөт калганда кирди дешти. Баштай берсеңер болот, отурду дешти. Баягы жоопкерчилиги чоң болду да. Бир өзүмчө эле бир башка дүйнөдө жүргөндөй болуп, биринчи жолу сахнага чыгып атканып, анан сахнага бүгүн ушу биздин концертте Чыңгыз атабыз отурат, сахнага чыгып экөөбүз өзүнүн сөзүн айтып койсун деп айтып ийдим да, сөз бериидим. Негизи анан чыгып абдан жакшы, мурун көптөн берки тааныштардай болуп сүйлөдү, өзүнүн каалоо тилегин айтты. Кантип угуп калганын, ошо Москвада пробкада туруп ушу Маңкурт баянын ырдаганын уктум эле. Анан ошондой ниет кылып, биринчи жолу ошол кыргыз ырчыларынын жеке концертине биринчи жолу келип атам деди. Анан ак батасын берип, анан концерт бүткөндөн кийин аягына чейин отурдум. Мен улам ар бир чыкканымда ырдап атканда көзүмдүн кыйыгы менен карап аттым да, баягы кетип баягы ырды уккандан кийин кетип калат болуш керек деп ойлогом. Бирок аягына чейин отуруп угуп, анан кетип атканда телефон чалды. Концерт абдан жакшы болду, мага жакты. А буну эмне тасмага тартпайсыңарбы деди. Анан Чыңгыз агай, биз тасмага тартыш үчүн алдын ала заявка беришибиз керек эле, тарта албайбыз го десе, анда эртең телевидениени мен чакыртайын, мен алып келейин, эртең да келем деди. Кандай ушунчалык мага бир башкача неме болду. Ар бир нерсенин учурдун өзүнүн тарыхы бар балам деди. Бул кийин сен экөөбүзгө азыр учурда билинбей аткан менен, кийин урпак үчүн балким
бир кандайдыр бир адабий маданий тарых үчүн керек болуп калышы мүмкүн деди. Анан жакшы болот анда дедим. Эртеси чын эле КТРды алдырды камераларды, концертти көрдү, чыгып сүйлөдү, могул жеринен сөз берди. Батасын берди анда дагы. Анан аягына чейин дагы концертти көрдү. Анан эртеси күнкүгө дагы айтып калды 9 күнкү концерттин аякта анан түрк туугандар мен жөнүндө бир тасма тартып аттыр. Анан улуу балам Азамат дагы ошо концертти ырдады эле. Анан балагымдын ырдаганда мага жакты. Анан мен жөнүндө Кыргызстанда тасма тартылып аткандан жанымда сценарий боюнча бир кичинекей бала жүрүш керек экен. Анан ушул сенин балаңды тандап атам, уруксат бересиңби деди. Анда ошондо кененирээк мүмкүнчүлүк болду да сүйлөшкөнгө да. Ошол Себатта түрк лицейинде тартылды. Анан дасторкон үстүндө дагы ошо бир үч күндүн ичинде ошо кадимки көп жылдан берки баарлашып аткан адамдай менден бактылуу киши жок болуп жүрдү да өзүмөн өзүм. Анан менден сурады ошондо тамак үстүндө. Кантип жаздың деди. Кантип колуңа келди бул нерсе? Анан мен айттым, сиз Чыңгыз агай бул нерсени даярдап койгонсуз да убагында. Десем мени мындай карап ал чыгарманды мен окуганым боюнча жаздым дедим. Ал чыгарманы сенден башка киши окуган жок деп ойлойсуңбу деп суроо берди да айлачы мага. А мен да бир кызыктай болуп баягы чоң ата чоң энемдин колунда чоңоюп эле ал абдан сөз баккан киши да. Анан өзүм да китепке жаным көп эле сөзгө жакшы жооп кылчу элем, бирок негедир ошого жооп бере алган жокмун да. Анан айттым бул эми сиздин чыгармаңызга таасирленгенден болуш керек десем жок балам, бул деген кандайдыр бир космос менен байланышкан белги болот чыгармачыл адамдарда. Мен дагы муну бул чыгарманы кантип жазып койгонун билбейм, сен сыяктуу эле. Мен ошондо 20 жашымда жазыптырмын буларды Маңкурт баянын. 20 жашымда жазганым кийин ойлоп калам, азыр мисалы үчүн азыр бул дем менен жаза албасам керек депчи. Демек жаштыктын жалыны, жаштыктын куруштугу менен. Куруштук менен азыр корксом керек деп ойлойм да. Анан ошо азыр махабат сыры айтылып аткан боюнча бул чыгарма эме менин атамдын бала кезде айтып бергени бар эле, бир Чыңгыз Айтматовдун 50 жылдыгындабы бир кетмен төбөгө бир жолугушууга барып калышып ошо чай үстүндө айтып калды да. Анан биздин Учкун деген гезит бар эле, ошо Учкунга бирөө жазыптыр дейт кара сөз менен эле, бирок сиздин мен өзүмдүн өмүрлүк жарымды Жамилени издеген Даниярдай болуп деп кызыл алма бергим келет деп бир кара сөз менен жазып берет. Аябай жакшы жазды, таасирлендим деп айтып бергени. Ошо мен 5-6 класста эле ошол нерсе эсимде калыптыр да. Ошо нерсе ар дайым ушуну эмне кырга салса болбойт деп түйшөлүп жүрүп, анан ошо 96 жылдардын аягында, ошо 97 жылдардын башында ушул жаздым Махабат сыры деген чыгарманы. Менимче көпчүлүк угармандарга дагы бул чыгарма абдан жакты, бул чыгарма абдан жемиштүү, дагы мага бир ак жолтой чыгарма болду десе болот да. Себеп дегенде ошо Чыңгыз атабыз менен жолукканга дагы шарт түз берди бул чыгарма. Көп бир топ сөздөр жүрдү, баягы жолугу электе эле Айтматов Сыймыкка ушулар үчүн жолугуп бул нерсени кылыптыр, тиги нерсени кылыптыр деген өзүм таң калган бир нерселерди угуп аттым да. Анан бирок элдин оозунда болсо Кудайдын кулагында деген бекер кеп эмес окшойт. Чын эле жолугу электе жолугуптур, бул нерсени кылыптыр деп атышып, бирок ошо элдин каалоосу батасы менен жолуктум да. Эң сонун өзүм жолуккандай бир сезимге калтырып ушунчалык бир элес менен айтып бердиңиз. Албетте Чыңгыз Айтматовго жолуккан бар, жолукпай калган бар, өкүнгөн бар, жолукпай калганына ал эми сиздин болсо дагы ушул батасын алган инсан катары дагы махабат сыры деген ырыңызды дагы баягы укканда сөзсүз түрдө өзгөчө бир ойлорду калтырат. Балким азыр биздин эфирден пайдаланып ырдап бересиз. Жакшы болот. Бул чыгарманы эми кайсы учур болбосун, кандай жерде болбосун ырдаганга чынында ыңгайлуу. Себеп дегенде жаштыкты, махабатты, сүйүүнү ошону менен бирге аруулукту, тунуктукту даңгазалаган чыгарма да. Ушул биздин Айтматов ааламы деп атпайбы азыр? Мисалы үчүн ар кимибиз эле, мисалы үчүн мен жашоого эң биринчиден ата энемдин тарбиясы менен көрсөм, мисалы үчүн ата энемдин тарбиясы аркылуу жашоодо көп нерсени үйрөнсөм, бирок өзүм таасирленгеним ушу Айтматовдун чыгармалары аркылуу болду да. Анда жалпы теле көрүүчүлөргө дагы
жана ушул жерде отурган бардык сахнабызга, көрөрмандарга. Ооба, жалпы көрөрмандардын урматычы Сыймык Бежекеев, махабат. Бул заманыбыздын улуу инсаны болгон Чыңгыз Айтматовдун сүйүү чыгармасынан тандалып жазылган махабат сыры. Кабыл алып коюңуздар. Республикасынын эмгек сиңирген артисти Сыймык Бешекеев агабызга терең ыраазычылык билдиребиз. Заманбап оондордун катарында Чыңгыз Айтматовдун бардык чыгармалары биздин көз алдыбыздан өттү окшойт. Чындыгында талантты талант алыстан билет дейт экен. Мынакей Чыңгыз атабыз дагы ошо өзүнүн улуулугун улуулугу менен кийин менин жолумду улай турчу, же болбосо кыргыз элине мен сыяктуу батасын бере турчу Сыймык болор деген ниетте кезинде батасын берсе керек. Сыймык агабыз дагы буюрса келечекте аркасынан келе жаткан жаш муундарды колдоп келе жатканы анык.
Чыңгыз Айтматов атабыздын чыгармалары миң кырлуу, миң сырлуу таланттарда чыгарган. Театрдын сахнасына кайтып келе турган болсок, кичинекей Мырзагүлдүн ролун ийине жеткирген актрисабыз бүгүн бизде мейманда. Мына эл арасында жолдошу экөө бирге жетелешип жүргөндүгүнө байланыштуу Султан Мурат менен Мырзагүл келатат деп дагы тамашалап коюшат экен. Антип айтсак дагы болот. Бүгүн атайын Нарын жергесинен келди. Нарын драм театрында мыкты ишин аркалап, ал жакта Кыргыз Республикасынын эл артисти наамына татып, бүтүндөй кыргыз элинин жүрөгүнөн орун алган силердин астыңыздарга кош жылдыз деп айтсак болот. Ак кеме деген мыкты чыгарманы аткарышты. Азыр бүгүн биздин мынакей маданий төрүбүзгө чакырабыз. Силердин астыңыздарда Кыргыз Республикасынын эл артисти жана обончу Адылбек Кыязовту кол чабалап мен тосуп алам. Дамира Баратбаева. Жана Адылбек Кыязов. Кош таланттар, келиңиздер. Буйруса кеме ырындырдап атканда Нургазынын ролун аткара турчу төргө, төрүбүзгө. Келиңиздер, кош келдиңиздер. Азыр Адылбек Кыязов агабыз менен Дамира Баратбаева жекебиз эфирге бир аз кичине дем басып Нарындан келдиңиздер да, долоондашып келдиңиздер, демин басып турсун дейли дагы. Биз биздин төрүбүзгө келген Сыймык Бешекеев мисалы 20 жашымда ыр жазгам дейт. Бул акындар дагы өз кезегинде дал ушул 20га чыгып чыкпай, ал эми азыр мынакей 25-30га жаштын учурунда болсо дагы экөө тең бири Алыкул Осмонов атындагы адабий сыйлыктын лауреаты, ал эми экинчиси Чыңгыз Айтматов атындагы мамлекеттик жаштар сыйлыгынын лауреаттары бизге конокко келди. Сиз айткандай Айтматов атабыздай сөздүн пиринин мурастарын кийинке жеткирүүдө азыркы тапта талыкпай эмгектенген таланттуу аталган жигиттерибизге кезек беребиз. Айтматовдун чыгармаларына таасирленген, Айтматовдун чыгармаларынан кошо эргүү алган анда ырларынан окуп беришсин. Айтматовдун чыгармаларында каармандар Бердибектин ырында бар, Максаттын ырында бар. Кезек жазма акындарда. Максат Жангазиев, Бердибек Жамгырчиев. Чыңгыз Айтматов атабыздын 90 жылдыгына арнап өзүмдүн Тоо Кулаганда деген чыгармамды окуп берейин. Чыңгыз атабыздын адамдык бийик касиети жана чыгармалары ар бир кыргыздын жүрөгүндө бекем сакталат. Тоо Кулаганда. Адам эмес аалам сизди урматтап, туруучу эле жүзүңүздү нур каптап, өмүрүңүз өрнөк болду жалпыга, өткөн жоксуз өзгөлөрдү курмактап, толтура албай адабият өксүгүн, тообуз кулап тоңгон муздай өттүгүн, улам барат майдаланып жоголуп, улуу жолго сиз баштаган көч бүгүн, акыл менен бийиктикке өс албай, же жок болуп биротоло өч албай, өлкөңүздү тирүү өлүктөр каптады, өзүңүздөй адам бойдон өт албай. Чыңгыз ата, бүт дүйнөгө пайдаң бар, кыргыз үчүн сиз элеңиз пайгамбар, эмгегиңиз эчен жанды сестентип, эске келчү акыл эстен тайгандар. Айгай салып адамбыз деп турсак да, акылыбыз оюн салып курсак да, сөңгөк болуп күндөн күнгө атаке, сөздүн куту качып турат бул чакта. Күн батканда чогуу батпай нур калар, ошол нурдан жандуу жансыз нурданар, кеткен бойдон ошол нурдуу тарапка келбей калды эрте келген турналар. Аалам менен байланышкан кулачы, балким чындыр улуу тоонун кулашы, бирок билем бекем болуп тамыры, бийик бойдон жашай берет кубаты. Бердибек Жамгырчиев, кийинки кезек Максат Жангазиевде. Рахмат ушул улуу инсанга арнап ыр окуш абдан сыймык. Ушул инсандын атындагы сыйлыкты алып жүрүш дагы чоң жоопкерчилик. Анан мен айтат элем, кыргыз эли дүйнөгө башка нерселери менен көп сыймыктан алат, бирок адабияты менен сыймыктангандан өткөн дагы баалуу нерсе жок болуш керек. Андыктан ушул Айтматов кыргыз элинин улуу сыймыгы, улут сыймыгы мен атабызга арналган ырларымды окуп берсем анда. Каармандар кайрат айтышат. Өзүңдү жоктоп, өкүткө башым кабылып, өңгүрөп турсам, жан дүйнөм өрткө жагылып,
көкірек тепкен ұйыңды тый деп артымдан көпчілік маға қайратын айтты жауылып. Буылыққан түрім, сүйлігі тілім жарабай, бұрбайда көңіл, аларды қойдым қарабай. Далыма қамшы тигенде ғана үңілсөм, гүл сарат мініп, алдыда тұраттан абай. Тоқтотқым келіп тілінген жүрек қанашын, таңғала кеттім тобелге түшіп қарашым, тигіне көрдім, бүгін ұслап сүйінген, таныдым жазбай, момын чалменен баласын. Армандан шығып ачыла түшіп қабағым, артымдан келген елдерді дағы қарадым. Алт өрім шашы сеңселе ұлам жел көчіп, алтын ай жүрет ұнытып мұнда сабағын. Чынардай болып сен өссөң неге жаңылам, чырпығым сені артықта көрем жанымын деп айтып бірдей еркелеп тұрған балаға мейірімді түктейді толғанай менен алиман. Қызғаныш деген сезімді тақыр жатқылып, қыйбаған таза жүректер менен жақтырып, бір қадам жылбай бірінен бірі бақтылуы Данияр менен Жамиля жүрет қатқырып. Ені жоқ екен жайылған кенен құлашың, ескірбейт тұра артыңда қалған мұрасың, жаң әле көріп жарыла маңдай сүйіндім, қолтықтап жүрет Мырзагүл Султан Мұратын. Аламат күнде қорғы ой қачса ел жерін, ачылат жүзі бет қапчан еркек пенденін, аядым бекен сөз шықпай тілден тим болдым, авалын көріп Исмаил менен Сейденін. Азапты күндей ачылбай абдан бүркөлдің, атабыз тірі анчалық неге түйшелдің, сен дағы ділден мен етті ғылғын еліңе дегенін ұқтым, бірінші малым дүйшөндің. Көңілім толып мен әмі болам елменен, абирок барын башташым керек емнеден деп сұрау салсам, өткөнді сыйла дешті да аңғыча бары қошташып кетті менменен. Разы болып ел үшін қылған ішіңден, ой қалчап жатып ой қонып кеттім түшіңден, өзің жан берген қармандар сүйлеп жатқанда өл бөптір Чыңғыс, өл бөптір дедім ішімден. Чоң рахмат. Баракелді, қараңыздар Чымдакай, ақындардың қалемінде бірі толор құлағанда деп жалпы Қырғызға бірі болса қармандар қайрат айтып жат деп терең ырзалық білдіреміз. Ал Тоқымбаевтың айтқан жақсы сөзі бар емес пе? Өмір бізден өтіп кетсе, елімгектен ескерсін деп. Мына ушул Айтматов атабыздын 90 жылдығының урматына кошо кол алышкан инсандар менен биз дагы эскерип бирдик деп отурабыз. Азыркы тапта Айтматов атабыздын чыгармаларына таасирип ыр жазгандарыбыз дагы бар. Ооба, дал ушул ыр жазгандарды улай эле мынакей биздин сахнабызга чыгып, аккордеонун алып даярданып турган кийинки ырчы мырзабызга берели. Долоондон канатымды кайрып алдым деп ким гана ырдабайт э? Дал ушул керемет чыгарманы Санжар ырчы жигиттин аткаруусунда кабыл алыңыздар. Саламатсыздар ба? Мен көлгө жалгыз келип байыр алдым. Тургуздум махабаттын пайдубалын, жаштыгым татал жолдон чаңылышып, долондон канатымды кайрып алдым. Жаштығым татал жолдон жаңылышып, долондон қанатымды қайырып алдым. Құмдан көп бізден күндір өткен өткен, келер мен аман болсом да бір көксіп, азыр мен жалғыз ұчқан ақ болып, баратам бақыт іздеп памир көздей. Азыр мен жалғыз ұчқан аққу болып, баратам бақыт іздеп памир көздеп.
кезип кусалыкка сезиминди. Жаздагы салкын жерден кабарылап, мен жокто сылай жүрдө. Самайыңдан тапшырдым мысык көлдүн шамалына. Мен жокто сылай жүр деп самайыңдан тапшырдым ысык көлдүн шамалына. Тапшырдым ысык көлдүн шамалына. Санжар Төрөгулов. Тапшырдым ысык көлдүн шамалына деп. Эстетикалык тарбияны бизге берген жаштардын сүйүүсүн, жаштардын арзуусун мына ушул экиле ырсап менен арзуларды айландырып койсок болот. Ооба, кийинки кезекте биз мынакей жана кызыл килемден тосуп алдык эле. Дамир эжеке кош келдиңиз, Адылбай ага бар болуңуз. Дал ушул биздин эфирдин да бир боёгун көктөйтүрчү, ар түрдүү бир түскө боёйтурчу сиздерди деп билебиз. Дамир эже алгач сөз сизде болсун. Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы менен сизди алгачкы байланыштырган кадам. Байланышы бул, мен ойлойм, байланышы бул биздин театр. Театрда актерлор, жазуучулар жазат, акындар жазат, обончулар жүрөк кылдарын ойнотуп жан берет, актерлор ойноп сахнада. Ким кандай? Данияр деген ким мисалы? Жамиля деген ким? Бостон деген ким? Ушундай турбайбы деп актерлор аркылуу ошону сезет, туят, көздөрү менен көрөт. Мына ушундай театрдын касиети. Бүгүн мынакей ак кеме ыр боюнча келдиңиздер. Ак кеменин сөзү обонунго билебиз. Сөзү кандай жазылган, кандай алдыңыз эле? Адылбай ага, микрофон сизге сунсак, кандай колуңузга тийди эле? Рахмат. Чындыгында бул Чыңгыз атабыз менен жеке эле кыргыз эле эмес, дүйнө сыймыктанып турган адамга ушундай адам ушул кыргыздардын арасынан төрөлүп калганда мен чындыгында сыймыктанам. Мен Чыңгыз атанын чыгармачылыгына Раймалы Бегимайдан биринчи баштаганмын. Андан кийин Казакстандан режиссер келип ак кемени коюп, ошол ак кемеге эки жакшы обон чыгарып, ошол башынан аягына чейин ошол спектакльди жабдыдык да. Элге да жакты, жакшы отзывтар болду, эл арасында да алып жүрөт, абдан жакшы. Эң сонун Дамир эже, сизди мына ушул театр сахнасынан Мырза Гүл деп таанып билишет, ал учурда мен 32 болчумун деп айткан сөздөрүңүз бар. Ооба, эми артка кайрылсак кайран гана жаштык деп ойлойбуз. Мына эжебиз да отурат. Жаштыгыбыздын баары театрда өттү. Мырзагүлдү мен 1986 жылы Москвага Нарын театры декадага барып, ошондо эрте жазда турналарда Мырзагүлдүн образын ошол москвалык көрүүчүлөр тартып алып келгем. Ошондо өзүң айткандай, сен уккандай 32 эле жашта болчумун. Султанмуратты ойногон Аман Жапаров деген иним ошондо жаңы Ленинградтан бүтүп келген 25 жашта болчу. Ал менин сүйгөнүм Султанмуратты ойногон. Анан кызыгы Султанмурат менен экөөбүздүн аягында кол кармашып келип, анан биз музыкалык театр болгондуктан биз музыкальный бул мындай ыр менен жаратканбыз да, экөөбүздүн дуэтибиз бар эле. Анан экөөбүз ырдап кол кармашып сахнага келип жүгүнгөндөн кийин апасы ошол күнү премьерага келип отуруптур. Анан келип баарыбызды куттап келип, анан экөөбүздүн колубузду кармап алып, Аман үйлөнө элек, жаш 25. Анан айланып кетейин, мынау кызыңдын маңдайы жарык жаркыраган кыз экен, ушуну эле алып ал, болду, экөөңөр кол кармашып оокат кылгыла деп атпайбы. Анда Аман айтат: апа, кызыксыз, анда эми мунда 2 метр күйөөсү бар, мен жыга чаппайбы деп. Анан биздин театрда Чыңгыз Айтматовдун көп чыгармаларына кайрылган, Кыямат коюлган. Чыңгыз Айтматовдун анда Бостондун биринчи айылын ойногом, Адылбек Эрназардын образын жараткан. Андан кийин ак кемени койдук. 2009 жылы режиссеру Казакстандан келди, Кубандык Касымов деген жигит.
Дал ушул ушу жерден сөздү кызысында айтыт го, э? Калгандардын бардыгын балким кызыккан адамдар издеп табаттыр. Аккеме деп калдыңыздар. Аккеме деген ырга кезек берсек, атайын бүгүн даярдап келген соң. Аккеме коюлганда ушул ыр башынан аягына чейин ырдалды, лейтмотив катары. Анан бүгүн биз ошол ырды биринчи өзүбүз сахнага ырдап чыкканбыз. Андан ошондо биринчи ырдагандагы бала Гүлзаттын баласы болчу. Азыр ал бир балалы болду. Муну биздин тиги кичинекей неберебизде болгон кеси болчу, ушундай бала болчу. Демек, бүгүн Нургазынын образында келди. Кайра Нургазынын образында бүгүн кайрадан жаңы башка бала. Келиңиздер, анда жаамы журттун кол чабуусу менен Адылбек Кыязовду жана ошондой эле Дамира Баратпаеваны Нургазы үчөөнү коштоп сахнабызга чакыралы. Аккеме чыгармасы сөзүн жазган Дарика Кемелгазиева обону Адылбек Кыязовго таандык. Кабыл алыңыздар. Жанама, аккеме сүзүп келет, алдыңа мен
Биз сыймыктанган ааламдын алпы адабияттын арстаны биздин Айтматовдагы жөпчөнөкөй эне тууган, анан менин кийинки чыгармам энелердин урматына болсун, апама деген ырдок берейин. Ойлорду күлүк дешет, балбан дешет, ой ыр деп уйкусуз түн таңдарды өтөт. Ааламды кессем сансыз ойлор менен, апам ойлойт мени андан да көп. Жашоонун тайгак жолу жалаң арман, жаныма илдет күчөп магалардан, айбыгып көңүл сыздап үшүп турсам, апам мен де үшүйт санаалардан. Ал кетип чарчап келсем жүрүштөрдөн, апам ай кагылайын үмүт берген. Мен арсыз тосуп жүрсөм бакытымды, мени ал тосуп жүрөт күйүттөрдөн. Санаасын тоодой үйүп санаам үчүн, сабырдан чыңап алып кара күчүн, жалынга күйүп жатсам жан чыркырап, жалтанбай апам гана барар үчүн. Жашырса жакшылыгым жасалмалар, жар салбай коймок беле катамдалар. Билбеймин мен бүлүнсөм таштайт кимдер, бир гана ишеничим апам да бар, билгеним бекем сүйүү апам да бар. Чоң рахмат. Жалпы энекелерге эне жүрөгү деген ырымды окуп берейин. Оо энеке, бакыт жайт жамалыңда, ойго баттың доорумда заманымда, неге анда асманды карап жүрөм, бейиш турса өзүңдүн таманыңда. Ооба бейиш, мээрим бар катылбаган, ооба бейиш, бакыт бар жашырбаган, тирүүчүлүк өкүмүн сүрөт анан, наадандардын максатын батырбаган. Кадамынан күнүгө тапкан ардак, кимдер сенин ролуңду аткара алмак, тагдырымдан запкы жеп кулап жатсам, жүрөгүңдү берерсиң башка жаздап. Балалык доор өмүр да өтүп жатат, бир бурчунан бир бурчка көчүп жатат. Сен делгенде карайлап жарыктапбай, сенин гана тилегиң эшикти ачат. Көлөкөңдөй өлгүчө коштогон ким, көңдөй уулун жаманга кошпогон ким, бейишиңден айырган тозок ошол, энелердин жүрөгү токтогон күн. Эч ким сыздап энесин жоктобосун, энелердин жүрөгү токтобосун. Чоң рахмат. Ушундай Бердибектей болгон уулду, максаттай болгон уулду тапкан энелердин жүрөктөрү эч качан токтобосун. Сөзсүз түрдө, ал эми биз болсо кымча белдүү кыргыздын кыздарына дагы кезек беребиз. Үмүт Аябдышова сиздер үчүн Ысык Көлдү. Сөзү Чыңгыз Айтматовго таандык, ал эми обонун Муратбек Бегалиев жазган Ысык Көлдү сагынуурун ким ырдайт дедиңиз? Үмүт Аябдышова ырдайт. Алыс кетсем, куса болуп, сагынам салгын.
жарандар кайрадан кийинки эфирге чейин коштошуп жүргөндө. Жердин бетинде ак калпакчан кыргыз болгондо, анын жүрөгүндө Чыңгыз эч качан өчпөйт деген тилектерибизди айтабыз. Эфирде Саната Жумакадырова, Акбар Кубанычбеков болду. Көрүшкөнчө, эсен туруңуздар.